Кандайсыздар? Квартира берип аткан эжекелерге, байкелерге айтам: квартира киргизип атканда балаң барбы, балаң жокпу деп. Биз бала үчүн жашап атканда балдарыбыз менен киребиз да. Мисалы, квартирага киргендер бар, мен өзүмдү айтпай эле коеюн. Анан иштейсиңби, эмне жумушта иштейсиң деп. Сизге эмне, бекер жашап атабы? Главное, сизге кайсыл жактан болсо дагы акчасын таап берсе болду да. Балдарың жок болсо киргизем, балдарың менен киргизе албайм деп. Аны какбаштар гана айтат, балдарга душман болуп туубай калгандар айтат, баланы жаман көргөндөр айтат. Бала үчүн жашап аткандан кийин балдары менен киришет. Сиздерден суранам, ошол квартираңыз, дүнүйөңүз, өлсөңүз, баардыгы калат. Жөн гана сооп иш кылыңыз, жакшылык гана кыла бериңиз. Бул жашоодо эч ким калбайт. Динден түшүнүгү жоктор балким түшүнбөшү мүмкүн. Динден түшүнүгү барлар тиги дүйнөдөгү жашоону, тозокту, бейишти айырмалап, сооп иштерди кылышат. Цепочкага аз кылып атасыз.